саламаттык сактоо министри алымкадыр бейшеналиев бүгүн жетинчи мартта сегизинчи март аялдардын эл аралык күнүнө карата маммография акысыз жүргүзүлө турган кыргыз түрк достук ооруканасына барды бұл тууралуу министрликтин басма сөз кызматы билдирди бейшеналиев өз сөзүндө баардык аялдарды алдыдағы майрамы менен куттуктап аларга ден соолук жана бакубатчылык каалады андан тышкары республиканын саламаттык сактоо тутумун өнүктүрүүгө салым кошкону үчүн түркия өкмөтүнө ыраазычылык билдирди бул иш чара онкологиялық оорулардын алдын алуу жана кыргызстандын аялдарына медицин медициналык жардам көрсөтүүнүн сапатын жакшыртуу максатында уюштурулду бир жума алкагында түрк жана кыргыз дарыгерлери биргеликте скрининг жана консультация жүргүзүшөт Бұл акыркы акция эмес мындай иш чаралар жыл бою жүргүзүлмөкчү деди бейшеналиев